Жигиттин карегинен өрттөрү, Ала тоодой бийиктин, алп боюну көк бөрү. Козгоп тура сүрөтүп кыргыз уулатасын, алга байге алгын деп ата берет батасын. Эли кели жыйылып башталганда бул кумар, терлер суудай коюлуп, колдогондор чуугулар. Эземыкчы вечерин эки көк жал кагышты, ажал жеткен улакта алакандар карышты. Алга, алга, жигиттер, атырылат күлүктөр, тайказанды толтурат каруу толгон билектер. Кара булчуң, кара күч, көк бөрүгө гана түш, упайларды көбөйтүп, улагыңды сала түш, упайларды көбөйтүп, улагыңды сала түш. Аксакалдар кыйкырып, жаш жигиттер ышкырып, тору атчан улакты такымына кыстырып, күлөт элди шат кылып, күлүп бары каткырып, күүсү келди таймаштын күлүктөрүн чаптырып. Кула жигит, шартыңды, улак жаңы тартылды, алды кетти көк бөрү кана сүйүн калкыңды. Тулпарыңды токтотпо, туяк күчүн жоготпо, кызый кызый келгенде кызыл камчы тоготпо. Алга, алга, жигиттер, атырылат күлүктөр, тайказанды толтурат каруу толгон билектер. Кара булчуң, кара күч, көк бөрүгө гана түш, упайларды көбөйтүп, улагыңды сала түш, упайларды көбөйтүп, улагыңды сала түш. Жигиттер, атырылат күлүктөр, тайказанды толтурат каруу толгон билектер. Кара булчуң, кара күч, көк бөрүгө гана түш, упайларды көбөйтүп, улагыңды сала түш. Алга, алга, жигиттер, атырылат күлүктөр, тайказанды толтурат каруу толгон билектер. Кара булчуң, кара күч, көк бөрүгө гана түш, упайларды көбөйтүп, улагыңды сала түш, упайларды көбөйтүп, улагыңды сала түш. Илгери, илгери даанышмандар чогулуп, өз элинин өзөгүн, өзгөчөлүгүн, улуттук мүнөзүн, асыл сапаттарын сактап жана анын уникалдуулугун жоготуп албоо үчүн сыр кылып жашырып коюуну чечишет. Акылга алчап отуруп, бул сыр тууралуу эч кимге ооз ачпоо чечимин кабыл алышат. Бирок элдин бул өзгөчөлүгүн муундан муунга өткөрүп туруу үчүн балдарынын жан дүйнөсүнө сиңирүү жолун ойлоп табышат. Бул сыр аркылуу жаш муун шамдагай, намыстуу, күчтүү, тайманбас болуп, досту барктап, атаандашын сыйлап, сезимди аярлап, ар дайым жеңишти көздөй умтулуу менен адамдык асыл сапаттарга эгедер болуп эс тартышат экен. Улутту улут катары өзгөчөлөнтүп турган маданий коддун бир белгиси болгон бул сыр — улуу кыргыз улуттук оюндары.